Аялдар орундалат, үйлүү болуп өлкө башчыга алкыш айткандар. Колдойбуз, президентибиз дагы көбүрөөк болсун кызматта. Мамлекеттик кызматты аркалайсыңбы, майын чыгар, болбосо кызматтан кет. Таза адилет иштегенге көзүңөр жетпесе, эртелеп эле арыз жазып кетип калганыңар өзүңөргө жакшы болот. Таамай соккудан да таасын иштери мыкты төрага. Туристтердин саны өсүп, сапаты мыкты, сан жеткис каражаттарды таба баштаган Кыргызстандагы санаторийлер. 20 миллион сом берчү экен жылына, төкчү экен мына ушу аларчадан деп. Азыр 200 миллионго чыгарып койду. Кыргызстан менен кызматташууну каалаган өлкөлөрдүн саны өсүүдө, өлкө башчы кабыл алган элчилер сауда айланмасын 2 миллиард долларга чейин жеткиришке. Маяналары 100%га көтөрүлүп, имараты жаңыланган Илимдер академиясы. Ушундай күткөн жокмун, ушундай заңгырап, ушундай сонун нерсе болот экен. Мамлекетибиздин экономикалык өсүшү тарыхый чектерди багындырып, ички дүң өндүрүмдү триллион сомдон ашыруу максаты коюлду. Буга чейин жарытарлык көңүл бурулбай келген тармактар алга жылып, социалдык мекемелердин биринин артынан бири ишке берилип жатышы кадыресе көрүнүшкө айланганы чындык. Элдин турак жайга болгон муктаждыгын чечүү президенттин приоритеттүү багыттарынын бирине айланып, 50 миңден ашуун батирлер курулуп жатса, 3-4 жыл мурда формалдуу гана иштеп келген ипотекалык компаниянын иши жакшыртылып, алгачкы турак жайлар ээлерине берилүүдө. Кезекте турган бардык жарандарыбыз мурдакыдай 10 жылдап кезекте турбай, жакын арада батирлүү болосуздар. Эч камсанабай чыдап туруңуздар. Биздин максатыбыз ар бир кыргызстандык үй бүлөнү үй жайлуу кылыш. Бир дагы кыргызстандык үй бүлө үйүм жок деп чет өлкөлөп же квартиралап жүрбөш керек. Биз ушул максатыбызды жакынкы убактарда толук аткарабыз. Азыркы тапта өлкө боюнча турак жай алуу кезегинде 40 миңден ашуун жаран катталган. Бишкек шаарындагы Скрябин көчөсүндөгү 7 блоктон турган бул көп кабаттуу турак жай комплекси 2023 жылы курулушу башталып, ар бири 15 кабаттан жалпы 549 батир курулду. Курулушка 50% үлүшүн кошуу шарты менен батирге ээ болгон жарандардын өргөөсүнө өлкө башчысы баш бакты. Айтмакчы, 50% өлчөмүндөгү алдын ала төлөмдөр кезекте турган кийинки жарандарга турак жай курууну тездетүүгө көмөкчү болот. Жакшы жеңилдик болду да, биз абдан ыраазыбыз. Эмесине лайыкталган, жакшы 5 жылдын ичинде 5 жылдан кийин 6-7 жылдан проблема болбойт. Жаңы үйлөнгөнбү, үйлөнбөгөндөргө да квартира беребиз. 25 жыл. 15 жыл болду. Жарымын төлөдүңөр бу? Жарымын төлөдүк, 50% төлөдүк. Общий канча болду? Түспөймүш. Ошондо деген биз жарым болгондо 3 миллион 270 миң бердик. 30 миңин берипсиңер, 30 миң 35 миң долларын. Калганын 15 жылда. 15 жыл берип койдук, акырынан буюрса төлөдүк. Ак өргөлүү болгондордун кубанычында чек жок. Ички жасалгасы менен бардык шарттар түзүлгөн. Бул однокомнатный квартирада өзү. Ушул зал. Президенттин долбоору аябай жакшы иштеди, негизи келгенден бери. 5 жылда мамлекетибиз жакшы эле жылышка барго. Буюрса колдойбуз, президентибиз дагы көбүрөөк болсун кызматта. Ал эми 20-25 жылдан бери турак жайга карайлап кезек күткөндөрдүн үзүлбөгөн үмүтү бүгүн реалдуулукка айланып, өлкө башчыга алкыш айтышты. Ушул Бишкекте жашаганыма 88 жылдан бери 35 жыл болду. Эми сизге мен аманчылык каалайм. Өзүңүздүн командаңыз менен элдин акыбалын сураган жакшы жетекчи болуп иштей бериңиз. Өмүрүңүз узун болсун. Балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз. Сизге да Кудай тилегиңизди берсин. Курулуштун ар бир этабына катуу көзөмөл жүргүзүлүшүн талап кылып, заманбап материалдар колдонулушуна басым жасаган бул комплексте эс алуучу жашыл зоналар, балдар аянтчалары, унаа токтотуучу жайлар жана спорт аянтчалары камтылган. Эгер сиз январдагы кышкы каникулду кайсыл жактан өткөрөм деп ойлонуп жүргөн болсоңуз, ушундай тоонун түбүнө жайгашкан табияттын койнундагы эң мыкты эс алуучу жайга келип,
эс алсаңыз болот. Бул жердеги дартка даба болгон, дарлык касиети бар сууларга түшүп, мыкты делген отелдерге келип жайгашасыз. Ал үчүн мындай болгон табият коюндагы бассейндер даяр. Ал эми Эфрейм стилинде салынган момундай болгон үйлөр ар бир эс алуучуну мындай көңүл кош калтырбайт. Дарек болсо мына ушул Ысык Ата курорту бардыгы жаңы ремонттон өтүп, жаңыланган курорт эс алуучуларды тосуп алууга даяр. Президенттин иш башкармалыгынын көзөмөлүнө өтө электен мурун Ысык Ата санаторийи салыктык чегерүүлөр, социалдык фондко төгүмдөр, керектелген электр энергиясы үчүн төлөмдөр жана кызматкерлердин эмгек акысы боюнча жалпы 90 миллион сомду чапчыган карызга баткан. Эми ал көйгөйлөрдүн баары чечилип, тескерисинче кызматкерлердин маянасы жогорулап, иши жанданганы турат. 5000 сом алып ушул жерде иштеп жүрдүңүз уже 30. Биз жүргүшүбүз аябай жакшы. Профсоюз улагында ошентип иштедик. Азыр болсо жакыныбыз Кудай буйрса көбөйөт деп. Жакшы. Биз ушу жүргүшүбүз аябай профсоюз улагында ушу 30 жыл 500 сом. Ооба, ушундай мен иштедик. Забастовкага чыкканбыз да. Ошентип анан карыздар да көбөйүп кеткен да. Карыздар көбөйүп кетти. 1 жылга чейин, 9 айга чейин, 10 айга чейин айлыкты албай жүргөн күндөрүбүз көп болду. 4 ысык булак бассейни оңдолуп түзөлүп, клиниканын капиталдык ремонту бүткөрүлдү. Бир нече корпустар жаңыланып, имараттарга жаңы эмеректер сатылып алынды. Арине бул жай эбак эле азыркы абалдагыдай эл агылган курортко айланышы керек эле, бирок эгемендикке ээ болгон мезгилде бул санаторий Кыргызстан профсоюздар федерациясынын карамагында болуп, олуттуу оңдоо иштерине көңүл бурулбай, дээрлик каралбай калгандыктан баягы 1930-1960 жылдар аралыгында курулган имараттар авариялык абалга келген. Ал тургай бүткүл союзга белгилүү болгон курорт талкаланып, тонолуп, жер тилкилер ар кандай жолдор менен менчиктештирилип кеткен. Суусу тунук таштар алтын мына ушул өрөндө элестетиңиз. 1891 жылы дартка даба болгон, дарлык касиети бар булактар табылган. Андан бери бир кылым бою дал ушул санаторий, курорт элге кызмат кылып келди, бирок эч кандай ремонт иштери жасалбай, кейиштүү абалга келип калган. Бүгүн болсо жаңыланган санаторийдин кайрадан ачылышы өтүп жатат. Ичиндеги өз билемдик менен салынган имараттардагы мамлекетке кайтарылып, кошумча корпустар курулуп, элге кызмат кыла баштады. Эми өлкө аймагындагы санаторийлер жаңыланып, Кыргызстандан эле эмес, дүйнө жүзүнөн келген туристтер батпай, алардын бюджетке төккөн кирешелери да эселеп жогорулады. Мисалы Аларча курортуна өзүбүздүн Бишкектер эле барчу, то есть Аларча эс алуу зонасына өзүбүздүн Бишкектен анан кошуна өлкөлөр эле келчү. Казакстанда башка көбү деле билчү эмес. Акыркы мына 2 жылдан бери дүйнө жүзүнөн эл батпай кетти а жерге мына көрүп атасыңар. 20 миллион сом берчү экен жылына төкчү экен мына ушу Аларчадан деп. Азыр 200 миллионго чыгарып койду. Мына 10 эсе көтөрдү. Аяка эл батпай, бери жакта немени алып, теплый ключи деген бар эле го. Аякты жасап койдук. Азыр аякта эл батпайт. Эми биякта дагы эл батпайт, дүйнө жүзүнөн келет. Мен да бир эч камсанабагыз. Эл менен пикир алышкан өлкө башчысы санаторийде жашап жана иштеп жаткан 500 үй бүлөнүн балдары үчүн бала бакча куруу өтүнүчүн колдоп, тиешелүү жетекчилерге тапшырма берди. Эми Ысык Ата курорту дартына даба издеп келгендерге шыпа берип, эс алуучуларды суктандырган, жайга айланары шексиз. Коопсуз жана күчтүү мамлекет, бирок бул тармакта аркалган улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Чүй облусу боюнча башкармалыгынын буга чейин өзүнүн имараты жок болгонуна байланыштуу көчүп конуп иштөөгө туура келип, кызматтык милдеттерин аткарууну татаалдаткан. Эми башкармалык жаңы, жаркыраган имараттуу болуп, ачылышына өлкө башчысы өзү катышты.
Бул заманбап имараттардын ачылышы менен улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин ишинин натыйжалуулугу жана ыкчамдыгы артып, ички тышкы коркунучтарга каршы күрөшүүнүн сапаты жогорулайт деп үмүт артам. Керектүү материалдык техникалык жабдуулар алынып, кызматкерлердин толук кандуу иш алып барышына бардык ыңгайлуу шарттар түзүлгөн жаңы имаратты курууну президент Садыр Жапаров 2022-жыл демилгелеп, аталган долбоор УКМКнын төрагасынын көзөмөлүндө ишке ашкан. Батпен Айгүл граница ошо мекенибиздин 1,5 метр жерин эч кимге бербейбиз. Жакшы. Конференция координационный совещание болгондо эртең менен чогулуштар болгондо ушул жерде өткөзөбүз. Заманбап спорт залы, ачык асман алындагы воркаут кызматкерлер машыгуучу зал. Ал эле дейсизби, жашыруун кызматкерлер ар тараптан мыкты болуусу үчүн бильярд столу да коюлган. Ананда бильярдтык столдогу биринчи шарды УКМК төрагасы өзү киргизди. Чүй облусунда 1 миллиондон ашуун адам жашайт, бирок облустагы ички жана тышкы миграциянын абдан чоң деңгээлине байланыштуу иш жүзүндө 1,5 миллионго жакын эл бар. Бул өлкө калкынын жалпы санынын 21%-ын түзөт. Андыктан мындай имараттын ишке берилиши заман талабы. Ананда Чүй облусунун аймагында коопсуздукту камсыз кылуу үчүн баары алаканга салып карагандай шарт бар. Ар бир районго да койдум. Ар бир районго да ушундай 4 камера бар. 8 бир, 4. Илимдер академиясы 1964-жылдан бери эч кандай оңдоп түзөөдөн өтпөгөн бул имараттын техникалык материалдык базасын жакшыртып, түп тамырынан бери оңдоп түзөөдөн өткөрүү үчүн мамлекет казынасынан 500 миллион сом бөлүнгөн. Эчен жылдардан бери мамлекеттин камкордугуна алынбай келген бул тармак илимпоздор үчүн чынында эле күтүүсүз болду. Андан тышкары ашып кетти десек болот. Эмне дегенде мен мындай күткөн жокмун, ушундай заңгырап, ушундай сонун нерсе болот экенин күткөн жокмун. Мына өзүңүз азыр тартасыңар да, көрүп атасыңар. Бул деген бүгүнкү заманбапка ылайыктуу имарат курулду. Эми биздин урматтуу Садыр Нуркожоевичтин өзүнүн демилгеси менен башталган. Бүгүн киши келип ушуну ачып берет. Анан мына моундай иштер жасалды деп баарын төкпөй, чачпай айтып беребиз. Бул жер болсо Улуттук Илимдер Академиясынын ушул көркөм чыгармаларды архивдештирүүгө арналган бир үн жаздыруучу студия жана атайын тартымдарга, YouTube каналдарга тартылуучу архивдерди, видео материалдарды чогулта турган жай экен. Улуттук Илимдер Академиясында мен силерге бир өзгөчө нерсени көргөзүп коеюн. Мына могул нерсе. Бул айтылуу Залкар манасчы Саякбай Каралаевдин өзүнүн кол жазмасы. Бул болсо, мынакей. Бул легендарлуу Залкар биздин дүйнөгө таанылган, кыргызды дүйнөгө тааныткан жазуучу Чыңгыз Айтматовдун өзүнүн кол жазмасы. Улуттук Илимдер Академиясынын салттуу маданият жана искусство илими изилдөө борборунун казынасында али изилденип бүтө элек эмгектер көп. Ал боюнча аткарылып жаткан иштер тууралуу өлкө башчысына маалымат берилди. Бул латын арабинде. Бул өзү жазганбы ошол убагында? Ошол убагында отчоскалар өзүлөрү 36-38 жылдарда чоң баярысында жазып буйрук кылып туруп болуп эшик башалары бачка Эсенхан экен байкаса дейт. Казылган калын тар бурду
Кыркан үчүн жүктүрүктүү кызмат. Кезиккен түрү калбасын, келишкенди жайлаган. Экинчи мына айтматыптыр, баягы Алгович айтат да, орусча жазат. Жок, кыргыз сөзүн болду, кыргыз туч окуш деп, анан биз монтип, мына кол жазмаларын чогултуп, баягы өзүнүн жазып кеткен жерлерин. Анан ушулардын баары негизинде 12 том орусча, 12 том кыргызча чыгарып атат. Сөз чынынан бузулбайт. Ачыгын айтканда, эгемендик алгандан бери Илимдер Академиясы мамлекетибиздин стратегиясы үчүн чечкиндүү илимий сунуштарды, натыйжалуу долбоорлорду сунуштай албаганын өлкө башчысы өкүнүч менен айтты. Анын ордуна илимий чөйрөдөгү интригалар, нааразычылыктар, тааныш билиш менен кызмат корношуулар биринчи планга чыгып калган. Чыныгы илимий өндүрүмдүүлүк, изилдөөлөрдүн жыйынтыктары, жаңы ачылыштар жок койса. Анысы аз келгенсип, айрым окумуштуулар ишине салкын мамиле жасап, өгүз өлбө араба сынба жумушу үчүн айлык маяналарды алып келишкен. Айрым жетекчилер үй бүлөлөрүн, жакын туугандарын академияга жумуш корноштуруп, чала чарпы изилдөөлөргө эле наамдарды алып ататы сыяктуу жагымсыз жагдайлар болуп келген. Учурда академиянын имаратын капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүү бул илим чөйрөсүндө түзүлгөн шарттардын башаты гана. Илимде реалдуу натыйжаларды жаратууну талап кылуу менен бирге, Улуттук Илимдер Академиясынын кызматкерлеринин айлык акысын 1 январдан тарта 100%га көтөрдүк. Мындай мамиле Эми мамлекет бул тармакта эмгектенгендердин маянасын көтөрүү менен бирге жаңы сапаттык деңгээлге чыгууну, рынокто атаандашууга жөндөмдүү илимий ачылыштарды жасоону, инновациялык технологияларды сунуштоону жана жаңы идеяларды иш жүзүнө ашырууну талап кылат. Иш тартиби катуу көзөмөлгө алынып, аткарылбаган милдеттер үчүн жоопкерчилик күчөтүлөт. Касымалиев Адылбек Алешевич Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузганым үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Бул жуманын маанилүү окуяларынын бири Жогорку Кеңеште министрлер кабинетинин жаңы курамы ант берип ишке киришкени болду. Мамлекеттик кызматты аркалаган кандай гана чиновник болбосун, жетирген алешемдиктери үчүн жооп бериши керек. Мурдагы министрлер кабинетинин башчысы өлкө экономикасы үчүн беделдүү жумуштарды жасаганы менен анын кетирген кемчиликтери кызмат ордунан кол жууганы менен аяктады. Ал эми өлкө башчысы парламент трибунасында сүйлөп жатып, жаңы дайындалган министрлер кабинетинин курамына айткан керези бардык мамлекеттик кызматкерлер үчүн сабак болду көрүнөт. Министрлерге айтарым, араңыздарда мурдатан бери иштеп келе жаткандар барсыздар, мурдакы заманды унуткула, ар бир жетекчи мейли кайсы тармакта болбосун, өз тармагыңарды иретке келтиргиле. Коррупциялык элементтерди, уурулуктарды түп тамыры менен жок кылгыла, таза иштегиле. Эгерде таза адилет иштегенге көзүңөр жетпесе, эртелеп эле арыз жазып кетип калганыңар өзүңөргө жакшы болот. Урматтуу президент мырза, Джемаль Бекер Абдулла мырзаны тааныштырууга уруксат этиңиз. Кыргызстандын тышкы саясаты жаңы горизонтторду багынтууда. Өлкө башчысы 17 декабрда 3-чү өлкөлөрдө резиденциясы менен аккредитацияланган атайын жана ыйгарым укуктуу элчилердин ишеним грамоталарын кабыл алып, Кыргызстан дүйнөдөгү бардык өлкөлөр менен саясий диалогду жана соода-экономикалык кызматташтыкты ырааттуу өнүктүрүп келе жатканын баса белгиледи. Эгемендүүлүк алган күндөн тартып, Кыргызстан дүйнөдөгү бардык өлкөлөр менен саясий диалогду жана соода-экономикалык кызматташтыкты ырааттуу өнүктүрүп келет. Биз сиздердин өлкөлөр менен дагы өз ара пайдалуу жана жемиштүү өнөктөштүктү чыңдоого даярбыз. Бул максатка жетүүдө сиздердин эмгегиңиздер абдан маанилүү экенин белгилеп кетким келет. Кыргызстан менен саясий экономикалык маданий карым катышы терең өлкөлөрдүн бири Өзбекстан. Президент Садыр Жапаров коңшу өлкөнүн Кыргызстандагы жаңы дайындалган элчиси Сайдикрам Ниязходжаевди кабыл алып, үстүбүздөгү жылдын июль айында Өзбекстанга болгон мамлекеттик сапарынын жүрүшүндө жетишилген бардык макулдашуулар тууралуу пикир алышты. Хотел бы подчеркнуть высокую динамику последовательного развития межгосударственных связей между Кыргызстаном и Узбекистаном во всех сферах взаимного интереса. Всеобъемлющий стратегический характер наших двусторонних отношений
отвечает национальным интересам наших стран. Эки өлкөнүн соода көлөмүнүн өсүшүн, экспорттук импорттук байланыштардын бекемделишин, биргелешкен ишканаларды түзүүнүн жана ири инвестициялык долбоорлорду, анын ичинде энергетика жана транспорт тармактарындагы долбоорлорду ишке ашыруу тараптардын негизги багыттары. Жаңы дайындалган элчи мырза бардык тармактагы кызматташууну рекорддук чекке жеткизүү үчүн эмгектенерин айтты. Hozir biz savdo-iqtisodiy munosabatlar bo'yicha, ya'ni ikki tomonlama savdo aylanmasini 2 milliard dollargacha yetkazishga hamda sanoat kooperatsiyasi loyihalari bo'yicha birga qo'shma loyihalarni amalga oshirish va nafaqat mahsulotni bir-biriga sotish, balki birgalikda yangi mahsulot turlarini ishlab chiqib, uni uchinchi davlatlarga sotish bo'yicha loyihalarimiz bor. Бул жылдын эң маанилүү окуяларынын бири 3-чү элдик курултай болуп калды. Бүтүндөй өлкөнүн аймактарынан эл тарабынан шайланып келген 700гө жакын делегат, чет өлкөдө жашаган мигранттардын, диний конфессиялардын өкүлдөрү, Кыргызстандын социалдык экономикалык өнүгүүсү, аймактардагы көйгөйлөрдү президент Садыр Жапаровдун катышуусунда талкууга алышты. Алгач мамлекет башчысы кайрылуу жасап, анда эң негизги реформалардын жыйынтыгы тууралуу жана өлкөнү өнүктүрүү пландары менен бөлүштү. Кыргызстан өз мамлекеттүүлүгүн бекемдөөнүн жолунда ишенимдүү баратат. Муну ырааттуу реформалардын жана натыйжалуу башкаруунун жыйынтыктары көрсөтүүдө. Биз коом менен ачык сүйлөшүүлөрдүн, өз ара ишенимдердин, түшүнүүлөрдүн жана колдоолордун негизинде иштеп жатабыз. Мамлекетибиздин экономикалык өсүшү жана жаңы тарыхый чектерди багындырууда. Алсак 2020 жылы ички дүң продукциянын көлөмү 639 миллиард сомду түзсө, биз быйыл 1,5 триллиондук сомдук чекке жетүүнү пландап жатабыз. Бул кыска убакыттын ичинде өлкө экономикасынын көлөмүн 2,5 эсеге көбөйттүк дегенди билдирет. 2 күнгө созулган курултайда делегаттар инфраструктураны өнүктүрүүгө жана суу менен камсыздоону жакшыртууга басым жасап, мугалимдерди, дарыгерлерди жана мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды социалдык жак колдоого алуу маселелерин көтөрүштү. Ананда айрым делегаттар орто жана кичи шаарларды өнүктүрүүгө миллиарддаган каражаттарды бөлүп берүүнү суранышса, айрымдары ата мекендик продукцияны экспорттоо, кайра иштетүү, азык-түлүк коопсуздугу жана минералдык жер семирткичтерди өндүрүү боюнча заводдорду куруу темаларын көтөрүштү. 150 делегат трибунадан актуалдуу көйгөйлөрдү айтууга жетишсе, алардын эң улуусу 98 жаштагы аксакал болду. Мен Сокулук районунун Жаңы Жер айыл өкмөтүнөн келдим. Курултай эң жакшы өттү. Мындай курултай болгон эмес. Чымындын добушугуда келген делегаттар бардыгы тартиптүү, бардыгы өзүнүн көйгөйлөрүн айтып, канаттандырарлык жооп алышты. Элдик курултайдын 700гө жакын делегаты жалпысынан 2000ден ашуун кат жүзүндөгү сунуштарды да беришти. Айрымдары трибунага чыкпай калганы менен өлкө башчысынан көйгөйлөрү тууралуу жооп алышты. Бизге дагы сөз жеткен жок. Биздин Окен районунан 15 делегат келди, анын 3-өсү гана сүйлөдү. БСР маселеси болот, ошол курула турган болсо, суга суу маселеси дагы, таза суу маселеси дагы чечилип калмакта. Азыр интернеттен дагы биз окуп эме кылдык, бул уже проекттер киргенин, Кыргызстан боюнча бүт ошол БСР, БДР курулары мындай очередь менен болуп келатыптыр. Президент дагы азыр бизге жооп берди. Бул боюнча албетте бул ишке аша турган маселе болуп жатат азырынча. Курултайдын соңунда президент Садыр Жапаров суроолорго жооп берип жатып, эң негизги делген турак жай, сөз эркиндиги сыяктуу темаларга кеңири токтолду. Ар бир областтын борборлорунда анан кичи орто шаар, ортодон жогорку шаарларга өтүп атабыз. Айылдарга чейин жетебиз. Кийин бара-бара ипотекалык компания айылдагы үйлөрдү дагы эгер заказ берсеңер, 20-25 жылга чейин эски үйүңөрдү бузуп, салып, жаңы үйдү мына 25 жылда төлө деп бергенге мүмкүнчүлүгү жетет. Бул компания ушундай байып бараткан компания, мамлекеттик компания.
болгон аракетибизди кылып атабыз. Жакынкы араларда баарыңар үйлүү жайлуу болосуңар. Кичине чыдап тургула, ушунча 30 жыл чыдаган, мен бир 3 жыл 5 жыл чыдабай койсоңор болбойт. Садыр Жапаров өлкөнүн өнүгүүсүнүн ар кандай аспектилерине токтолуп, делегаттардын суроолоруна жооп берген соң 3-элдик курултайдын резолюциясы кабыл алынып, жыйынтыкталды.